Саламатсыздарбы, урматтуу эже-агайлар. Бүгүн мен телефондон видео сабак өтүүнүн жөнүндө айтып берейин дедим сиздерге. Кимде кимдин үйүндө телефон, компьютер жок болуп же ноутбук жок болуп видео сабак тарта албай аткан болсоңуздар, телефон менен тартсак болот экен. Кичине оңоюраак экен бул жолу. Бул жерде ми телефондордогу могу менин инструментим деген турбайбы, инструменты деген ошол жерге кирет экенсиздер. Андан кийин могу запись экрананы басат экенсиздер. Анан бул жердеги кызыл болуп турган камеранын сүрөтү турган кнопканы басып коюп туруп, анан кайсыл маалымат жөнүндө окуучуларга айтасыздар, ошону баштайт экенсиздер. Бул жерден кайсы сабакты, кайсы теманы өтөсүздөр. Мисалы, бул адам коом бөлүмүнөн мен адаммын деген тема. Ушул тема жөнүндө түшүндүрүп айтып, бияка тартып алган сүрөттөрүңүздөр жөнүндө түшүндүрө берет экенсиздер өзүңүздөрдүн үнүңөр менен. Адам жаратылышта коомдун бир бөлүгү, адамды жаратылыштан бөлгөнгө болбойт деген сыяктуу кылып түшүндүрүп кете берет экенсиздер балдарга. Мына бул жерде кайсы тема болсо ошого жараша сүрөттөрдү киргизип алат экенсиздер. Мынтип түшүндүрүп кете берет экенсиздер. Анан муну жаап туруп, экранды жаап туруп, анан бул жерден кайра эле ушул экранда чыгып турган стопту басып коет экенсиздер, кызылды. Ошондо сабагыңар жыйынтыкталат экен. Сабак бүткөндөн кийин каяктан издейм десеңиздер, кайра эле ушул инструментке кирет экенсиздер да, запись экраны деген жерге кирсеңиздер, бул жерге түшүп калат, кайсы сабакты жазган болсоңуздар. Анан ошол жерден ачып окуучуларга жөнөтө берет экенсиздер. Бул оңоюраак жол экен. Эгерде ми телефон эмес, Samsung же башка телефон болуп кала турган болсо, YouTube'га кирип, запись экрана звуком деген эмени көчүрөсүздөр, программаны. Анан ошол жерден запись кылып ушундай эле түрдө видео сабак тартсаңыздар болот экен.